Ассалому алейкум, урматтуу достор! Бул чыгарылыш Ноокаттын Насирдин Исанов айылдык аймагындагы Тескей Кожоке айылынан келишкен кара кашка, беш кашка Лидер деген аттын маалыматын жеткизебиз. Бул ат, достор, ушу азыркы учурда накта ушул дыйкан саяпкерлердин колунда турган мезгили. Ат жаныбар эч кандай базар көргөн эмес, буга чейин соц тармактарга дагы чыккан эмес. Накта ушул дыйкандын бир кол атын, жаштайынан бери чоңойткон атын бир сиздерге толук мүнөздөмө маалыматын жеткизели. Иншалла, жакса, атты жеринен келип көрүп, соодалашып баалашасыздар. Аттын ээси ушул Асилбек акадан ат тууралуу сиздерге мүнөздөмө маалыматтарын сураймын. Иншалла, жакса, бир соодага чыгабыз. Келишкен бир Лидер деген ат чыгып калды. Асыл ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук иштериңиз жакшыбы, ака? Тынчсызбы? Жакшы. Аттын бир аты чыгат экен, ака, а? Кудай кааласа, аты дагы Лидер деп. Күлүктөнбү дейм, ака, бул? Жүдө аяктуу аты. Азыр эми кыйладан бери минилбей туруп калып, неме болуп атат да. Мына күн ысыкта көп кыйнабайлы деп. Күндө эле ысык, анан мына шамал жерге алып чыгып, сиздерге бир жакшы кылып көрсөтүүгө туура келди. Асыл ака, атты айтың эми, бул кайсыл жактан келген? Бул ат өзү Бишкектен келген да. Түбү Бишкектен келген? Былтыр Бишкектен келген. Анан биз келгенден бери ушу өзүбүз карап, ар кимге бактырып атабыз, өзүбүз шаардабыз. Балдар окуп, шаарга кетип калганбыз да. Анан кийин биякта неме кылбай эле сатып берейик. Бирөөгө дагы Чечтик. аманат болуп калат да, ака. Аманат болуп. По кличке Лидер деп койдуңуз. По кличке Лидер деп койгон балам. Анча мынча ат жеткизбейби, ака? Ат жеткирбейт, жүдө аяктуу. Буттары янбай, билектерин көрдүңбү, узун узун болуп турбайбы. Ана, достор, машалла. Ылдый жака бир койчу. Ана, караңыздар, болду, болду, ысыкта көп кыйнабайлы. Кыйнабай атты көп. Ака, өзү минилип турабы экен? Караган адам минтабы? Жок, минилбей эле турат да. Көп чаппаганда. Болду, эй. Көп чаппайбыз, болду, болду. Минилбей эле турат да, ушу ордунда эле жеп ичип эле, 1-2 килодан арпа жейт эми. Болду, токто, өргөм, токтотчу гана. Беде бере элекпиз эми. Эми бир аз чымындап атат көкүрөк мүчө. Сәкен, бастыра берем, өз хотунда эле бастыра бер. Анакей, басыгы, баш көтөрүшү, иншалла, жакшат экен Лидердин. Ака, жашы канча болуп калды мунун? Жашы 5ке толду быйыл. 5ке толду. Бизде эми 3 жашында эле булак чабылып баштайт, ака. Любой мына ушу үстүндөгү бала минип үйрөткөнүн эртеси эле булак алып чыгат да бизде. Ооба, бизде эми ошондой. Биздики эми ушу былтыр аз маз чапканбыз. Анан тааныгандарам бар, ошо алып келген балдар. Анан ноокат жактык балдарга алып берген элем укаларымачы. Одан кийин, анан кийин мен өзүм алып бердим да балама. Көрсөтө бер ушунда алып, машалла. Жакшы, аягы жүдө күлүк аяк. Тарбиясы дагы, ака, зорбу дейм, а? Ама ат жетпейт. Тээп тиштеп өнөрлөрү жок? Жок, ондой вообще өнөр жок. Бою канча чыгат, ака, Бою Лидердин? 1,65 чыгат. 1,65. 65. Ака, ушул породасы бир англичан канында барбы дейм, а? Канында бар экен, породалары башка го. Породасы өзгөчө да негизи, машалла. Ушунда токтотуп кой бал. Аха, жооштуктары жоош. Жоош. Келишкен беш кашка, достор. Төрт туягында айып жок, бака? Жок, буту колу таптаза. Ден соолугунда. Жеп ичиши жайында, любой алдында от болсо эле ура берет. Ура берет. Беде бере элекпиз ама. Биз өзүбүз шаарда болуп, бедесе да эми алып бере элекпиз. Ушу 1-2-3 килодан арпа жеп эле турат азыр. Бастыра бер, укам, Сәкен, бастырчы, бастыра бер. Ака, басыгы негизи жакшы экен, мүчөлөрү жакшы, иншалла. Эми дыйкандын колунда ушул жакшы ат чыгып калды, достор. Анан кийин дыйкан экен деп неметпестен, бир жакшы бир баага сурап бериңиздер. Бул аттын эми тааныгандар дагы билет экен кандай экенин. Кличкасы Лидер деген ат издегендер үчүн, ака, канча дейсиз? Асыл ака, бир баасын айтыңчы. 5000 доллар дейбиз эми. 5000 доллар. Ками бар да. Ками бар экен, а? Ками бар. Соодалашабыз буюрса. Соодалашабыз. Соодалашабыз, достор, баалашабыз. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Соодага береке. Асыл ака, соодаңыз берсин, ака. Атты сураганга бериң. Соодалашып, достор, баалашып көрүңүздөр. Бир аз чымындап атат өзү негизи, ака. Туруп калган эми бул бир жолу кыйладан бери минилбей, биз кечээ келдик да. Мингенге адам жок болуп эле, ушинтип эле убал болду бул аткачы. Акам укам карап эле ушинтип турат да. Соодаңыз Анан берсин, көрө ака. сатып берейлик деп чечтик да. Балам эми шаарда окуйт бул. Ушу балага алып бердим эле. Соодага береке, ака. Өзүңүз дагы чапкансызбы кезинде, ака? Биз эми чапканбыз убагында. Машалла, соодаңыздар берсин.